кайрадан 10 жыл артка кайталы дагы ошондо сиз студент кезде эң биринчи кардарыңыз эсиңиздеби? Биринчи телефон саткан учуруңуз, анан азыркы учурда эң рекорддук көрсөткүч кандай болду эле? Негизинде рекорд боюнча эми санап сан менен бул жака чалыштырбай эле коеюн деген туура болот окшойт. Бирок эң биринчи клиенттин эсинде. Анткени үчүн биз мектепте окуп жүрүп, наркоберке болуп жүрүп, бизнестин вообще эле аралашкан эмеспиз да, ноль болчук да кыскасы. Анан байкебиз өзү жалгыз болуп аткандан алып келип бизде ошондой азыркы дагы деле иштеп аткан точкабыз бар. Подвалда G45 деген точка бар да, бурчта. Ал жерде деген мастерлер отурчу. Тегерете мастерлер отуруп, анан бир эле бурчта узунунан бир витрина бар болчу да. Анан отуруп стол койсоң болот, бирок стол койгонго место жок эле да. Эртең менен саат ошол жерде 9:30 ачасың. Кечки саат 8ге чейин ошол жерде вообще отурбай иштечим да, жалгызчы. Анан билем ошо биринчи клиент келгенде аябай коркуп, эмне деп айтарым, анан кийин биринчи келгенде да арзан телефон эмес, кымбат телефон алып, аябай тердеп, бул телефонду кымбат телефон сатып атам, кандай болду экен, бул адам өзү кандай болот, анан мындай 2-3 суроо берип койсо эле тердеп кетип, тер агып кетип, ушундай бир ошо биринчи клиентимди эч качан унутпайм да. Кымбат телефон саткам, анан кийин ушинтип тердеп туруп алып, аябай тердеп саткам да, гарантийный талон жазып атканда колдорум титиреп. Эми бул бардык нерсе тажрыйба менен келет экен да. Ар кандай адамдар келет экен. Көңүл түшкөн күндөр болду. Анан ошол эле байкебиздин сөздөрү дагы деле эсимде да, айтат да. Султан ошол убакта 6 миллион болчу окшойт Кыргызстандачы. Айтат эле да, Султан, көңүлүңдү чөктүрбөй эч качан. Ар бир адамдын, бардык адамдын көңүлүн алганга мүмкүнчүлүк эмес. Анткени үчүн айтат да, сенин оюң башкача, бунун оюң башкача. Кыргызстанда 6 миллион адам болсо, 6 миллиондун ою башкача депчи. Ошол дагы мага өтө чоң сабак болгон да.